Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүнкү өтүлүүчү темабыз Чыңгыз Айтматов. Балдар, Чыңгыз Айтматов ким? Ал кандай адам эле? Биз адегенде аны инсан катары ким эле, адам катары ошо ким эле дегенге маалымат берели. Себеби балдар, дил баян жазганда силерге бул абдан керектүү маалыматтар болуп калышы мүмкүн. Балдар, Чыңгыз Айтматов 100 жылда bir кылымда bir жаралуучу bir тарыхый инсан эле. Чыңгыз Айтматов өзүнүн тагдыры, аны жараткан тагдыры биротоло жазуучулукка, ушундай bir ишмердикке жараткан экен. Чыңгыз Айтматовдун ар бир чыгармасын карап отуруп таң каласың. Бул чыныгы турмуш, бул чыныгы реалдуу эл ичиндеги болуп өткөн болмуш тагдырлар. Ошондуктан бизге ал жугумдуу келет. Сейчас у тебя есть хлеб, но ведь он кончится. Где ты его тогда достанешь? Вы что же, хотите, чтобы люди на фронте с голоду умирали? Не только тебе одной туго приходится, и остальным не легче. Ну что ж ты молчишь? Говори, дашь или нет? Что ты уставилась? На, бери! Бери и успокойся! Ну что? Что вы на меня глазеете? Думаете, небось, что я это зерно собираю для себя? Нам оно нужно для посева. Каждый, у кого есть совесть, должен отдать все, что у него есть. И больше я вам ничего не скажу. Кайсы чыгармасын албайлы Чыңгыз Айтматовдун ар бир образы, ар бир айткан окуясы адамды ушунчалык өзүнө тартпай койбойт. Эми Чыңгыз Айтматов эмне үчүн өзүнүн замандаштарынан бийик болгон дегенге мен токтолгум келет. Чыңгыз Айтматов кыргыз элиндеги бардык тарыхты, санжыраны, бүтүндөй уламышты өзүнүн чыгармаларына пайдалана билген кыйын жазуучу болгон. Ал өткөн санжыраны, бүгүнкү турмушту, келечек турмушун жуурулуштура, чагылдыра билген. Ошондуктан эгер 15 жылдыгыңды ойлосоң терегек, 50 жылдыгыңды ойлосоң үй сал, ал эми 150 жылдыгыңды ойлосоң билим ал деген сөз бекеринен калган эмес. А Чыңгыз Айтматов алысты, керек болсо 100 жыл, 200 жылда эл кандай болот, элдин агымы каяка барат дегенди ойлонуп жашаган залкар инсан. Анын ойчулдугу, даанышмандыгы, билгичтиги анан өтө кыйын этнограф болгону менен айырмаланган. Кыргыз элине эмне таандык болсо, кыргыз элинде кандай касиет болсо, кыргыз элинде кандай уламыш санжыра болсо, анын баарын жүрөгүнөн өткөрүп, бардыгын жадысына сактап, өзүн өнүктүргөн, калемин курчуткан кара сөздүн балбаны эле балдар. Биз эле колдонгон жөнөкөй сөздөр, кадимки эле жазуучулар колдонгон жөнөкөй эле көркөм образдар, а бирок ушунчалык элестүү образдар. Анын билгичтиги бир эле мезгилде ал ар бир чыгармасын чыгарма катары дагы, кино катары дагы, драмалаштырып дагы, живопись жагынан дагы, анан опералаштырып дагы ар кандай искусствонун тармагынан бере билгендигинде болду. Ушунчалык ар тараптуу өзүнүн көзү барында ар тараптуу жеткире билгендик ар бир адамдын колунан келе бербейт. Бирөөлөр өттү, көз өткөндөн кийин даңазасы чыгат. Бирөөлөр өтөт, өзү барда эч кандай аты чыкпайт. Бирөөлөр өтөт, жазат, бир дагы элге таанылбайт балдар. А бирок Чыңгыз Айтматов ким дегенге дүйнө эли билип, дүйнө эли таң калып, дүйнө эли ал дагы кандай чыгарма жаратат деп күтүп жашаган. Бир эле окуяны мисал келтирейин балдар. Биздин Абдыламит Матисаков деген абдан жакшы жазуучу агайыбыз бар. Ошол киши Чокморов жөнүндө китеп жазам дейт. Ал кезде Чокморовду билесиздер, аябай ооруп аткан экен. Анан ал кишинин такыр убактысы жок экен. Бир эле канын алмаштырганга 4 саат ооруканада жатчу экен. Анын ошондо Симонкул Чокморов айтат: "Абдыламит,
айланайын үкөм, мен жөнүндө жазыш кыйын, мен такыр убактым жок, мен жумасына бир жолу канымды алмаштырып 4 саат ооруканада жатам, ошондо мен сүйлөшөргө киши таппайм, ошол убакта жазчы дейт экен, башка убакта киного тартылып атам дейт экен. Анан дегенде ал ушул ооруканага эптеп суранып кирип, жанына отуруп жазган экен. Анан бир күнү Сүймөнкул Чокморов Египетке барып калат, Нил дарыясынын жээгине барып, кадимкидей сүрөтүн тартып, ошолордун турмушун чагылдырган сүрөттү тартып атса эле, Нил дарыясынын үстүндө кайыкта бир үй бүлө келет. Ошол үй бүлө ага жанына токтоп, анан абдан кызык окуяны сүрөттөйт. Ал учурда суунун үстүндө жашаган үй бүлө экен. Кайык жээкке токтогондо дейт, эки улагы секирип түшүп оттой баштады, 5-6 тоогу дагы секирип түшүп оттой баштады дейт. Бир ол бир кызы жүгүрүп топ менен ойной баштады дейт. Аялы эки ташты коюп туруп тамак бышыра баштады дейт. Ал эми үйдүн ээси, кайыкты башкарган киши Чокморовго келип сүйлөшүп, сен кайсы өлкөдөнсүң дейт экен. Дегенде Кыргызстанданмын десе, алар жөнүндө, алар географияны жакшы билбейт, Кыргызстан каерде экенин элестете албай коет. Анан Орто Азияданмын дейт, дагы деле жакшы билбейт. Анан акыры айтат, сенин элиңен кайсыл инсан белгилүү кайсы инсан бар деп айтат. Ошондо Сүймөнкул Чокморов сүйүнүп кетип, менин элимден Чыңгыз Айтматов чыккан деп айтат. Дегенде, о, Чыңгыз Айтматовдун элиненсиңби деп абдан таң калып, ушунчалык сыйлап Чокморовду жанынан кетпей, акыры анан мынтет экен, Чыңгыздын элинен болсоң, бир элдигир аткарып берчи дейт экен. Мен Чыңгыздын эли кандай эл экенин мен ырынан эле билем дейт экен. Дегенде анан Сүймөнкул Чокморов элдик Сарой деген ырды аткарып берет экен балдар. Ал киши ар тараптуу таланттуу болгон эмеспи? Саройду ушунчалык келиштирип аткарып берген экен. Аткарып бүтөрү менен ошол киши айткан экен, силер эң байыркы эл экенсиңер, себеби ырыңардан, обонуңардан байкалып турат дейт экен. Мына көрдүңөрбү? Дүйнөнүн кайсы бурчуна баргандар Чыңгыз Айтматовдун элиненбиз деп айтчу. Мына ушундай даңазалуу адам Нобелдик сыйлыкка 4 жолу көргөзүлдү, бирок кандайдыр себептер менен көргөзүлбөй калды кайра. Ал эми ал ага териккен да жок. Себеби ал бааны дүйнө эли өзү эле берип койгон болчу. Себеби дүйнөдө эң көп тилге которулган Чыңгыз Айтматовдун чыгармасы болгон. Дүйнөдө эң көп күтүп, сүйүп окуган окурмандар Чыңгыз Айтматовдун окурмандары болчу. Ошондуктан алар кийинки чыгармасын кадимкидей сагынып, күтүп калышар эле. Ал эми Чыңгыз Айтматов ушундай болуп толуп турганда, өзүнүн 80 жылдыгын өткөрүп атканда, дегенде өзүнүн эң биринчи билим алып кеткен мына Айыл Чарба университетинен келип илимий конференциясын баштады эле балдар. Бул жерден абдан ийгиликтүү өткөрдү. Анан ушундай конференциялар ар бир жерде улантылып отуруп, анан июнда биз Чыңгыз Айтматовдон ажырап калдык. Ошондо мен эмнени сездим? Кадимкидей эл бир ополтоодой нерсеси кулагандай эңгирип калды. Анын сөөгү улуттук филармониянын астында узатуу болду. Ушунчалык эл барды, ушунчалык өтө чоң митинг болду, кайрылашуу митинги болду. Ушундай жалындуу сөздөр айтылды Чыңгыз Айтматовдун адресине. Анан элдин баары көз жашы менен ушунчалык оор жоготууга учураганын мен катышып балдар, мен өз көзүм менен көрүп турдум. Азыр да көз алдыма кино тасмадагыдай элестеп турат балдар. Ал учур кыргыз үчүн өтө чоң жоготуу болду. Чыңгыз Айтматовдун дагы бир өзүнүн абдан бир жакшы касиети, ал Саякбай Каралаевди ушунчалык сыйлап, аны өзүнүн ошол бир эле үйдө, бир подъездде турушчу экен, ушунчалык ал кишини үнүн жаздырып калууга, ал киши жөнүндө кино тартып калууга абдан чоң эмгектерди салган Чыңгыз Айтматов. Анан Саякбай Каралаевден ажырап калганда 1971 жылы 7 майда ушу коштошуу митингинде ал мынтип сүйлөгөн. Урматтуу кыргыз элим,
Биз Сакебизди жерге берүүгө мажбурбуз. Айла жок, мажбурбуз. Сакебизди жоготкондо тоо урагандай эле болду. Мен ишенем, мен бөркүмдө ишенем. Элибизге дагы бир жолу Саякбайдай залкар жаралат. Мен аны бөркүмдө ишенем деп айткан экен. Мына ушундай сөзү, жалындуу сөзү менен Саякбай атаны да жерге узаткан экен. Бул киши кыргыздардын мен деген инсандарын, мен деген алдыңкы адамдарын ушунчалык камкордукка алган өзүнчө бир залкар инсан эле. Ошон үчүн ал бүтүндөй кыргыз элинин бардык кыргыз элине тиешелүү этнографияны, бүтүндөй баалуулуктарды, бүтүндөй салтты, касиетти өз жүрөгүнөн өткөрүп берген инсан деп билсек болот. Балдар, Чыңгыз Айтматовдун каармандары кадимкидей өзүнүн айланасында, өзүнүн сүйүктүү таласында жашап өткөн эле инсандар. Бир эле чыгармасын талдап көрөлү. Мисалы, Бетме-бет чыгармасы. Бетме-бет чыгармасындагы Ысмайылдын образын. Ысмайылды биз дезертир, качкын, өз мекенине күйбөгөн, өзүнүн жанын алып качкан, бир үңкүргө барып, өзүнүн жанын баккан кара өзгөй деп гана түшүнүп калдык. Анан калса Тодунун жалгыз саап ичип аткан уюн уурдап кетип, анын өзүнүн кызыкчылыгы үчүн колдонгону ого бетер жеңибизди келтирген. А бирок турмушта балдар, жакында эле биздин абдан белгилүү Үмүт Култаева деген профессор изилдеп келди. Ысмайыл деген турмушта андай адам болгон эмес экен. Ал ушунчалык жарды колунда жок, ошол согуштан кийин ачкачылыкта калган үй бүлөлөрдү эмнеге бул мындай камсыз кылып турган экен. Бир күнү балдар турмушунда болгон окуя, эмне үчүн бул үй бүлө такыр эле эшикке чыкпай калды деп кирсе, бардыгы үйүндөгүлөр тамак жоктугунан суу иче берип, ак шишик болуп, ордуларынан турбай жатып калган экен. Анан зээниге ийген Ысмайыл кадимкидей эле бөлөгүрөк айылга барып бир тайды уурдап келип, аны союп, сорпосун кайнатып, оозуна тамчылатып отуруп, алардын баарын тирилтип алган экен. Бутуна тургузуп алган экен. Ага чейин үйдүн ээси айткан экен: "Айланайын Ысмайыл, бирөөбүз эрте, бирөөбүз кеч өлөбүз. Акырында апарып сөөгүбүздү жашырып кое көр. Үйдө сасып калбайлы, үйдө сасып жатып калбайлы" деп дайындаган экен. Ага ал макул болбой, мына ошентип бир жактан алып келген тайдын этин оозуна акырындап тамчылатып отуруп, андан кийин баарын бутунан тургузуп, айыктырып кеткен экен. Мына ушундай жакшы сапаты бар экен. Бирок эми чыгарма аны көркөмдөш үчүн, балким биздин атоолдук сезимибизди ойготуш үчүн аны Ысмайылды дезертир кылып койгондур. Мына ушундай чеберчилик менен берген экен Ысмайылдын образын. Балдар, Чыңгыз Айтматов биздин заманыбыздын залкары, көркөм сөздүн балбаны, көркөм сөздүн касиетин кармай билген чебер жазуучу Чыңгыз Айтматов Ысмайылдын образын мына ошентип жараткан экен. Бүгүн балдар Чыңгыз Айтматов жөнүндө жана аны чыгармасы Бетме-бет жөнүндө азын-аулак маалымат алдыңар. Ушуну менен сабагыбызды аяктайбыз. Кийинки сабактардан жолугушканга чейин саламатта болуңуздар.